Тойот кызылчасы альчарбасындагы эң эле чүмдүү өсүмдүк болуп саналат. Мал жандыктарынын организмине пайдалуу микроэлементтерди камтыган, витаминдердин топтомуна бай. Кызылча малдын табитин ачып, концентраттуу азыктардын сиңишин 70%га чейин жогорулатат. Советтер Союзунун малында кеңири өстүрүлүп келген тоют кызылчасын Кыргызстандын түштүгүндө тагырагы Ош шаарынын айланасындагы айылдарда кышкы сүттү көбөйтүү максатында рационго киргизип, кайрадан өстүрө башташты. Фермерлер аз өлчөмдө болсо да, жашылчаны бул түрүн айдашып, жакшы жыйынтыктарга жетише башташты. Кызылчаны мол түшүм берүүсү жер кыртышынан көз каранды. Өсүмдүккө өзгөчө кара топурактуу, кумгайрак жер ылайыктуу. Күн жакшы тийбеген жерде деле өсө берет. Жүгөрү, буудай же чанактуу өсүмдүктөр айталган жерге эксе жакшы. Ал эми кант кызылчасы, картошка, капустадан кийин өстүрүүгө болбойт. Бир ирет кызылча айдаган жерге 4 жылга чейин кызылча эгүү сунушталбайт. Тоют кызылчасынын вегетациялык мөөнөтү 120-150 күн. Марттын аягы апрелдин башынан баштап эгүүгө болот. Себеби малында 12 см тереңдиктеги топурактын температурасы плюс 7 градусту түзүшү зарыл. Үрөндү себүүгө бир ай калганда Максим же Раксил Ультра менен дарылап алабыз. Кызылчаны эгүүгө жерди 30 см тереңдикте айдоо жолу менен даярдоо сунушталат. Андан кийин жер максималдуу түз жана топурак майда болуусу үчүн компактор же кадимки мал алуучу шайман менен жүрдүрөбүз. Жерди айдар алдында 10 сотука 2,5-3 тонна органикалык жер семирткич болгон чириген кыкты берсек болот. Ошондой эле минералдык жер семирткичтерди төмөндөгүчө беребиз. Тактап айтканда амафос жана калий хлоридин себүү малында. Ал эми биринчи түптөөнүн алдында селитра же карбамидди экрандагы көрсөтүлгөн норма менен бергениңиз туура. Же комплекстүү жер семирткич болгон диамофосканы 10 сотука 30 кг беребиз. Минералдык жер семирткичтер сөзсүз түрдө болуш керек. Бул эми анан көпчүлүк дыйкандарыбыз буга чейин көбүрөөк азоттук жер семирткичтерге таянып келди. Азоттук жер семирткичтердин касиети көбүрөөк вегетациясын узартышы мүмкүн. Анан мына өсө турган бөлүгүн чоңойтот да. Ал эми фосфордук жер семирткичтер негизи репродуктивдүүлүккө жанагы мөмөсүнө таасир берүүчү өсүмдүк. Анан өлчөмүн айта турган болсок, 1 гектар жерге азыр негизи мынча килограмм бер деш үчүн өзү топуракты анализге берип көрүшүбүз керек эле. Кыргызстанда узак жылдардан бери райондоштурулган Жаре, Жона, Милана гибридтери, ошондой эле Лада сорттору өстүрүлүп келет. Бирок көпчү дыйкандар Экондоро сары сортун эгип, жакшы натыйжа алууда. Себүүдө үрөн 5 см тереңдикке ташталат. Жүөктөрүн аралыгы 40-50 см, ал эми катар аралыгы 25 см болуусу шарт. Тагырагы 10 соттук жерге 800 грамм үрөн керектелет. Себүүнүн технологиясын туура жүргүзүү менен бир түптөн 12 кг түшүм ала аласыз. Аба ырайы жакшы болуп, жылуулук плюс 15 градуска жетсе кызылча 4-5 күндө өнүп чыгат. Көп жылдык ото чөптөргө каршы стомп же гезагард гербицидтерин колдонобуз. Эгерде кызылча аянты аз болсо, экологиялык таза жолун сунуштайбыз. Ал үчүн отодон арылтууга кетмен салганыңыз туура. Кызылча сортуна жана түрүнө карабастан сууну өтө көп талап кылган өсүмдүк. Өзгөчө жаш көчөт маалында тамыры отурукташкыча сууну көбүрөөк беребиз. Ар жолу сугаргандан кийин же жамгырдан кийин өсүмдүктүн тамырына кычкыл тек тийиштүү жетүүсү үчүн түбүн жумшартып, чизил салып турабыз. Ошол суудан кийинки культивацияны өзүнүн убагында бериш керек. Ошол көбүрөөк мүмкүндүктү сактап турат. Себеби кызылчанын негизги бир жакшы жери суук түшкөндө казып алынат да. А суук болсо бизде октябрдын аягында түшөт. Ошо октябрдын аягына чейин суу бербестен ошол октябрдын башында, сентябрдын аягында суу токтотуш керек. Ошо бир ай өзү жерде жатыш керек да. Кызылчада циркоспороз, мучинистый араса, кабык чириги сыяктуу илдеттер көбүрөөк кездешет. Эгерде илдеттердин өрчүшүн шарттаган жаандуу аба ырайы болсо, каршы профилактика катары косайтты чачканыңыз туура. Эгерде кызылчада оорунун белгилери дагы эле калган болсо, 10-15 күндөн кийин курзат же квадрис фунгицидин колдонуңуз. Кызылчада мите, кызылча чымыны, бүргө сыяктуу бир канча зыянкечтер бар, бирок өтө кооптонбоңуз. Эгерде алардын саны көбөйүп баратканын байкасаңыз, түйүштүү инсектицидтерди чачыңыз. Тагырагы, мите жана чымынга каршы карагендин 20 мл, 10 сотка же ланаттын 80-120 граммын чачсак болот. Бүргөгө каршы децисспрофинин 3-5 граммын же авантын 17-25 мл 10 сотке чачканыңыз туура.
Түбү тийиштүү көлөмгө жетип, кызылча жетилгенде сабактары саргайып куурай баштайт. Бирок бышып жетилгенин сабак аркылуу билүү кыйын. Себеби мөөнөтү менен гана так аныктап алсаңыз болот. Кызылча өлкөнүн түштүгүндө, суук түшкөндө октябрдын 20-ларында казылат. 30 сотидан бир 15 тоннадай бар азыр. 15 тоннадан ашыган муну жегиздик. Эми соседтерге сатып атам мен 5 сомдан. Жакшы. Кызылчаны күн жылуу болсо короолордо, ал эми кышкысын жер төлөдө. Климаттык шарт эскалоо менен 3-5 градуста сактайбыз. Сактар алдында кесилген, урулгандарын бөлүп сорттоп алганыбыз жакшы. Малга берер насында жууп тазалап, малдын алкымына такалып калбагыдай майдалап, жемге аралаштырып берсек болот. Кызылчаны 250-300 килограммдык бодо малдарга 10 килограммга чейин, ал эми 350-400 килограммдык малдар үчүн бир күнгө 15 килограммга чейин бергенибиз туура. Кызылча менен бирге силос, комбикорм, чөптү бергениңиз жакшы. Фермерлер үчүн кызылча эң эле күрөшөлүү болуп саналат. Туура багылган жерден 10 сотуктан 10 тоннага чейин түшүм алууга болот. Ал эми уйдун сүттөлүгү кышкы маалда 50%га чейин жогорулап, күнүгө 20-25 литрге жеткени байкалган. Кыштын күнү сүттүн баасы 3 эсе кымбат болоорун эске алганда, дыйкандардын кирешеси 2 эсе көбөйөт деп айтсак болот.